азирети умараху чечкиндүү адамдарға бат барган деп дагы бир мисал кыздарыңарды үйге қатып жата бербегиле елге аралаштыргыла өзүнүн теңін өзі таап алсын деп атпайбы бұны неге айтып атат анткени елге араласқан адам тәжірибе топтойт экен элге адам тажрыйба топтой албайт ошон үчүн пайгамбар даг бир хадиси барм ким бөлүнсө бөлүнүптүр деп қандай эле койдун арасынан бир адам өзүн койдун арасынан койчудан койчу кайтарып турган койлор барго ошол койлордун ичинен бир кой өзүнчө бөлүнүп кеткенде аны карышкыр жеп кеткенде эле силер дагы жамааттын ичинен бөлүнүп өзүнчө туруп ала турган болсо бөлүнүп кете турган болсоңор силерди да шайтан ошондой азгырып кетет деп ошон үчүн жамаатта береке бар дейт имам тирмизий масабих китебинин шархы миркатта келет молярн китеби ушул китепте келет жамаат деп эмнени түшүнөбүз десе аалымдардын баштарын биргиши деп демек бүтүндөй дүйнөдөгү аалымдар бир нерсени макул деп кабыл алган болсо ошону керек да болот дагы бир нерсени кереги десе керек болот мисалы бүтүндөй аалымдардын баары эле мисалы төрт мазхабты эмне кылат кабыл алат ханафи мазхаб имам малик имам шафи ахмадих мына имам шафи дегенде абу ханифа рахмату алейхдин үй бүлөсүн түшүнө бергиле деп анткени ушул киши эмне кылган деп тартиптештирип жана анын шакирттери даарат китеби намаз китеби орозо зекет ажылык жана башка жана башка эмне болот бөлүк болуп бөлүк бөлүк болуп кете берет казылык сот китептери бар соода китептери бар ушулар ошондуктан ар бир нерсени баалай жана терең түшүнө билгенге аракет кылышыбыз керек экен эң негизгиси жамаатта эмне болуп калбашыбыз керек бөлүнүп Hal gerek.